Саламат саарбы, урматтуу студенттер. Биз бүгүн EB19 жана FIN19 тайпалары менен математика сабагын өтөбүз. Сабакты даярдаган мен Ош технологиялык университетинин гуманитарлык технологиялар коллежинин математика жана статистика кафедрасынын окутуучусу Омошова Айгүл Абдылашимовна. Эрежелер: Эшикке чыкпай үйдө болобуз жана тазалыкты сактайбыз. Өзүңөргө тынч отуруу үчүн шарт түзгүлө. Сабакка керектүү куралдарды даярдап алгыла. Максатка жетүү үчүн ийгилик баракчасын ачкыла. Математиканы үйрөнүү кыйыныраак болот. Бирок анын эшигин кичине эле каккылап койсоңор, силерге сырдуу, укмуштай бир эшик өз ачылат. Сабакты баштардан алдын мен силерге көңүлдүү маанай каалап кетмекчимин. Силер да бири-бириңерге көңүлдүү каалоо айтсаңар болот. Мисалы, көңүлдүү күн, көңүлдүү сабак, көңүлдүү маанай, көңүлдүү ыр жана башка ушул сыяктуу. Үч нерсе эч качан кайра келбейт. Убакыт, айтылган сөз жана мүмкүнчүлүк. Убакыт бул ден соолук, жаштык, күч-кубат сыяктуу эле Кудайдын берген улуу рызкысы. Алтынды, күмүштү, акчаны жана башка нерсени бүтүн сактап коюп, эртең колдонсок болот. А бирок убакытты анте албайсың. Ошол үчүн балдар, тынымсыз өтүп жаткан убактыбызды ар бирибиз туура пайдаланалы. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы логарифм түшүнүгү. Сабагыбыздын максаты: логарифм жөнүндө түшүнүк алабыз. Мисалдарды чыгарууда логарифм түшүнүгүнүн аныктамасын, касиеттерин колдоно билебиз. Чоңдуктардын арасында логарифмалык көз карандыктар бар экендигин түшүнөбүз. Өз алдынча иштөөгө жана интернет булактарын туура пайдаланууга калыптанабыз. Күтүлүүчү натыйжалар: теориялык жактан түшүнө билип, практика жүзүндө мисалдарды чыгаруу, логарифмдин аныктамасын, касиеттерин колдоно алсак, кесиптик ишмердикте сандардын өз ара катышын, аларды колдонуу, өлчөм түшүнүгүн жана өлчөөнү жүргүзө алсак, тактыкка, тырышчаактыкка тарбиялансак, анда бүгүнкү сабагыбыз максатына жетет. Биз билгендей эле анын экинчи даражасы барабар b теңдемеси качан а барабар эмес 1 жана оң сан болгон шартта бир гана тамырга ээ болору айтылган. Ал тамыр b санынын а негизи боюнча алынган логарифмасы деп аталат жана төмөндөгүдөй белгиленет. Аныктама: b санын алуу үчүн а санын көтөрүүчү даража көрсөткүч b санынын а негизи боюнча алынган логарифма деп аталат. Мында а барабар эмес 1 жана оң сан. Төмөндөгүдөй жазылат.
Misalı 5 negizi boyunca 25 sanın logaritması 2. Sebebi 5'tin ikinci derecesi 25. Anıktama boyunca 25'ti alı üçün 5'ti ikinci dereceye kötörü gerek. Giyinki misallarda baldar öz aldığızca atkarağız. 3 negiz oyunca 81 san logaritmasın eseptegile. 3 sanının 3 negiz oyunca 81 san logaritması 4 kabara var. Antkeni 81 sanının alı üçün anıktama boyunca 3'tü 4. dereceye kötörü gerek. Кийинки мисалга көңүл коебуз. 5 негизи боюнча 5 сан логарифмасын эсептегиле. 5 негизи боюнча 5 сан логарифмасы 1ге барабар. Себеби 5тин биринчи даражасы 5. Altı negiz oyunca bir san logaritmasını eseptegile. Mında nöl göbara var. Sebebi altının nölüncü derecesi bir. Tört negiz oyunca 64'ten bir san logaritmasını eseptegile. 4 negiz boyunca 64'ten 1 san logaritması minus 3 kü barabar. Antkeni 4'ün minus 3. derecesi 1 bölüngün 64. Başkaça aytkanda 64'ten 1'ge barabar. Emi baldar, logaritmanın kasiyetlerine gönül borağız. Birinci kasiyeti A negizi oyunca bir san logaritması 0. Misalı 8 negizi oyunca bir san logaritması 0. İkinci hasiyeti A negizi oyunca A san logaritması 1. Misalı 9 negiz oyunca 9 san logaritması 1. Köbөйтүндүнүн логаритмасы көбөйтүүчүлөрдүн логарифмаларынын суммасына барабар. Мисалы 8 негизи боюнча 8 менен 64'ün көбөйтүндүсүнүн логарифмасы 8 негизи боюнча 8 санынын жана 8 негизи боюнча 64 санын логарифмаларынын суммасына барабар. Төртүнчү касиет тийиндинин логарифмасы. Тийиндинин логарифмасы логарифмалардын айырмасына барабар. Мисалы 5 негизи боюнча 25'ten 125 санын логарифмасы 5 негизи боюнча 125 санын логарифмасы менен 5 негизи боюнча 25 санын логарифмасынын айырмасына барабар. 5-инчи касиети даражанын логарифмасы касиети. Мисалы 9 негизи боюнча 729 санын логарифмасын эсептөөдө биз 729 санын 9 негизге келтирдик.
Altыншы касиети логарифмалык негизги теңдештик деп аталат. Жана бул теңдештик төмөндөгүдөй көрүнүштө болот. Мисалы 8дин 8 негизи боюнча 5 санын логарифмасынчы даражасы 5ке барабар. Жетинчи касиети. Эгерде а барабар 10 болсо, башкача айтканда логарифманын негизи 10го барабар болсо, анда 10дук логарифма деп аталат. Жана төмөндөгүдөй жазылат. Мисалы. Байкаганыңардай эле мында логарифманын негизи 10. Бул логарифманы эсептөөдө 1000 санын 10 негизге келтирдик жана даражанын логарифмасы касиетин пайдаландык. Сегизинчи касиети. Эгерде а барабар е болсо, башкача айтканда логарифманын негизи е санына барабар болсо, анда натуралдык логарифма деп аталат. Жана төмөндөгүдөй жазылат. Мына эми балдар, биз логарифман касиеттерине токтолдук. Эми көнүгү чыгаралы. Номер 21-чи көнүгү. Эки негизи 4 санын логарифмасын эсептегиле. Бул логарифманы эсептөөдө биз 2 ыкманы колдонсок болот. 1-чи ыкма. Биринчи ыкмада биз даражанын логарифмасы касиетин колдондук. Ал эми 2-чи ыкмасы логарифманын аныктамасы боюнча эле 4 санын алуу үчүн 2-ни 2-чи даражага көтөрүү керек. Кийинки мисал. 4 негиз боюнча 4 санын логарифмасын эсептегиле. Мында 4 санын алуу үчүн 4 санын биз 1-чи даражага көтөрүү керек. Демек, жообу 1. Эки негиз боюнча 8 санын логарифмасын эсептегиле. Мында да логарифманын аныктамасы боюнча 8 санын алуу үчүн 2-ни 3-чү даражага көтөрүү керек. Эми логарифма жөнүндө кыскача маалымат алып алгыла. Логарифм түшүнүгүн биринчи жолу англиялык математик Джон Непер 1553-1617 жылдары жана швейцариялык математик Бюрге 1552-1632 жылдары математикалык эсептөөлөрдү жөнөкөйлөштүрүү жолдорун издей отуруп табышкан. Жана практикада колдонууну сунуш кылышкан. Ал эми ондук логарифмди англиялык математик Генри Бригион 1556-1630 жылдары кийирген. Эсептөөлөрдү жөнөкөйлөтүү үчүн логарифмдик таблицаны, логарифмалык сызгычты түзүшкөн жана кеңири колдонушкан. Логарифм таблицасы эсептөөнү жөнөкөйлөтүү үчүн колдонулат. Негизи ар кандай болгон логарифм таблицасын түзүүгө болот. Бирок ондук логарифмдер таблицасын кеңири тараган. Ошол мезгилде логарифмалык сызгычты ойлоп табышкан. Ал сызгыч аркылуу амалдарды жана татаал эмес эсептерди жүргүзүшкөн. Мисалы, көбөйтүү, бөлүү, даражага көтөрүү, тамыр чыгаруу жана башка ушул сыяктуу.
Азыркы логарифм сызгычы жөнөкөй ыңгайлуу эсептөөчү аспап. Ал инженердик жана башка эсептөөлөрдө кеңири колдонулат. Балдар, эгерде кеңири да маалымат алгыңар келсе, интернет булактарынан карасаңар болот. Эсептөөнү уланталы. 5 негиз боюнча 625 сан логарифмасын эсептегиле. Мында да логарифманын аныктамасы боюнча 625 санын алуу үчүн биз 5ти 4-чү даражага көтөрүүбүз керек. Андан кийинки мисалыбыз 2 негиз боюнча 8'den 1 san logarifmasın eseptegile. Mında bütün körsötküştü darajanın anıktaması boyunca minus 3'kü bara var. Кийинки көнүгү номер 22. Bu nomerdin v-nchi konugusun esepteyli. 3 negizi boyunca 3'ten 1 sanın logarifmasın esepteyli. Mında da bütün körsötküştü darajanın anıktaması boyunca minus 1'ge bara var. İyisi 4 negizi boyunca 16'dan 1 san logarifmasını hesaplayalı. Bunda minus 2'ye bara var. Cirmatörtüncü konugu. Üçtün 3 negiz boyunca 18 san logarifmasınçı darajasını hesaptegile. Bu misalda hesaptöödö biz logarifmanın negizgi teңдештигин пайдаланабыз. Жана 18'ге барабар экендигин билебиз. Андан кийинки мисал 10'dun 10 негиз боюнча 2 сан логарифмасынчы даражасы негизги теңдештик боюнча 2'ге барабар. Андан кийинки көнүгү 25. Мында x'ти тапкыла дейт. X'ти табуу үчүн биз 6'ны 3-чү даражага көтөрүп 216'a barabar ekendigin bilebiz. Kiyinki misal. Mında da x'ti tabu üçün biz 5'ti 4'üncü daracağa kötörüp 625'ke barabar ekendigin bilebiz. Мына эми балдар. Тапшырмага көнүгү алгыла. Алгебра жана анализдин башталышы китебибиздин 82 бетиндеги 21, 22, 24, 25 же номерлериндеги калган мисалдарды толуктап иштейбиз. Жана кошумча логикалык тапшырмаларды алгыла. Birinci tapşırma. Eğer de 10 student erten menen kollejge kelip kol berip körüşsö, anda kanca kol alışılar bolot. Kaytalayım. Eğer de 10 student erten menen kollejge kelip kol berip körüşsö,
Anda kança kol alışılar bolot. İkinci soru. Burçtun çoğunluğu 30 gradusqa baravar. Anı 2 ese çoğaytuvchu lupa menen karaganda burçtun çoğunluğun kança ese çoğoyot. Kaytalayım. Burçtun çoğunluğu 30 gradusqa baravar. Anı 2 ese çoğaytuvchu lupa menen karaganda burçtun çoğunluğu kança ese çoğoyot. Кийинки суроо эсептөө. Мында балдар төмөнкү сүрөткө көңүл коёбуз. Бул сүрөткө карап, канчага барабар экендигин эсептеп табабыз. Берилген тапшырмалардын жоопторун мен WhatsApp группа аркылуу күтөмүн. Мен ойлоймун, силер эч кандай кыйынчылыксыз бул мисалдарды жана логикалык тапшырмалардын жоопторун эсептеп таба аласыңар. Шуну менен балдар, сабагыбыз аягына чыкты. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта.